Эл тарыхы далай шартка кез келген, эчен деген ордо куруп чектелген эл бар бүгүн урап ошол коргондор. Элдин күчү бекем экен чептерден. Жалган сөздөр айланышып оранга жатат азыр соодаланып кудайда. Эл тараза, эл акыйкат, эл калыс, эч ким динди айланта албайт куралга. Жабыркатпай зыянкечтер далдаадан, жаңы тирилик өнтөйсө экен ар качан. Эзелтен эл ууру менен кескини элге кошпой, топтон бөлүп таштаган. Түндүк, түштүк, сай сай деп чектегениң, түпкү атаңдын арбагын тепсегениң, бир өлкөдө жашаган боордошум, бири бириңди бөлөктөп жектебегин. Болбойт, болбойт эркиндикти кыйноого, болбойт адам атын кыйроого. Үйрөнөлү дүйнө элиндей биз дагы укуктарды, баалуулукту сыйлоого. Жаш кожоюн, толгон түйшүк артынып, чаалыксаң да кадамдай бер талпынып. Ушул үйдө уул үйлөп, кыз берип, кыйын күндү жууп кетет жакшылык. Кошуналар көңүлдөрүн шат кылып, ынтымагы турса дайым артылып, көңүлүң тынч, тынч болсо эгер кошунаң, ар бир үйдө болсун дайым жакшылык. Мурас калган бир эл эмес, миң элден кошуналык зор ынтымак бөлөнгөн. Бирин бири колдоп, коргоп, ар бир үй, бүт өлкөнүн ынтымагы ширелген. Кошуналар бирин бири кубанткан, бирде нанын, бирде тузун сурашкан, жамандыкка каршы туруп чогулуп, жакшылыкты баары бирге уланткан. Тынчтык болсо, нандын жети букурап, эл бактысы биримдиктен кулпурат. Рызкы күн онот, күндө отого. Жаша, жаша, жаша дайым ынтымак.